Анонимдүү алкоголиктердин күнүмдүк ойлонуулары. 3-айынын 1-и. Мен кереметмин. Биздин бүгүнкү жашообуздагы эң негизги нерсе Жараткандын жүрөгүбүзгө жана жашообузга керемет жолу менен киргенине абсолюттук ишеним. Ал биз өз алдынча эч качан кыла албаган нерсени биз үчүн жасай алды. Бүгүн бул чындап эле менин жашоомдогу факт жана чыныгы керемет. Мен дайыма Кудайга ишенчүмүн, бирок ишенимдин маанисин жашоомо эч качан киргизе алган эмесмин. Бүгүн, Анонимдүү алкоголиктерге рахмат, мен Кудайга аны түшүнгөндөй ишенем жана ага таянам. Ошонун аркасында мен бүгүн сергекмин. Өзүмчө мен Кудайга толук ишенгенди жана таянганды үйрөнө алган эмесмин. Азыр мен кереметтерге ишенем, анткени мен өзүм кереметмин.